Атам чоң суунун боюндагы чай ичип отурушкан топ кишилердин жанына келип, мени жыгач сөрүгө отургузду. «Азыр чай ичебиз». «Эй, бул жер чайканабы?» «Чайкана, а бул суу айтылуу Ак Буура». Кандай сонун жер, салкын, таза, жаным жер тартып барат. Аңгыча: «Эй, чоң калпак!» — деди кимдир бирөө. Атам эми эле оозуна алып бараткан колундагы чайын уртабай токтоп, үн чыккан жакка бурулду. Өзүн мартабалуу сезген бейтааныш адам жаныбызга келди. Куржундун экинчи көзүндөгү аспаптарга көзү түшүп: «А сен эмне, устасыңбы?» — деди. Атам башын ийкеди. «А мунуң ким, жардамчыңбы?» Атам мени тиктей жылмайды. «Ооба, жардамчым. Кеттик». Издетпей өзү табылган ишке атам мулуңдай сүйүнүп, оозундагы нанын күрмөп күрмөбөй куржунун ийнине салып, мени колумдан жетелеп, тиги курсагы ток мартабалуу кишини ээрчип жөнөдү.